За счет отключения электроэнергии сколько ущерб бюджет республики нанесло? Считали, есть анализ такой? Ну, разные цифры разные эксперты считают, но прямой зависимости такой мы не просчитывали. Два варианта, которые Токтогульский ГЭС циркуляцию сделает, один вариант. Второй вариант — пробурить скважину. Если мы сделаем 100 скважин, пробурим, это заполнит наш Токтогульский ГЭС. Во-первых, вы сейчас только сказали, чтобы заполнить ГЭС, надо еще 5 лет. Вот. В-третьих, идет сейчас всемирное потепление, это скважины все равно нам нужны. Вы дайте нам, пожалуйста, своим экспертам, ученые пусть посчитает, анализ сделает, заключение сделает. Если считаете необходимым, можно вот этот вопрос решить. Город Бишкек обеспечивает 300 скважин днем и ночью питьевой водой. Одну скважину уходит всего лишь 1700 сомов за электроэнергию. Поэтому надо здесь следует посчитать, проверить, и эксперты пусть вам даст заключение. Третий вопрос у меня. Я вам три раза писал письмо насчет повышения тарифов, насчет отмены дотации. И три раза поднимал правительственном часе этот вопрос. Вы пишете ответ, вот 300, ой, 45%, 50% подняли. С годами до 2012 года будем поднимать тариф. Но это вопрос сегодняшний день все равно не решится, потому что съедает инфляция, съедает повышение на сырье, скажем, на тоже битум, тоже другие, мазут, например. Вот однокомнатная квартира всего лишь платит 280 сомов. Двухкомнатная квартира платит 384 сомов. Трехкомнатный платит 492 сома. Этажные дома. Такой же дом в частных квартирах, что прозимовать, покупает 5 тонн угля. Это по 5 тысяч, посчитайте, это плюс дрова, это где-то 30 тысяч мы выходим зиму, да? Они за счет государства, за счет бюджета выходят. Менде ушул өкмөткө болгон бир жети сунушум бар эле, ошону өкмөткө сунуш катары айтып кетейин. Биринчиден, биз айтып атабыз, свет жок, светти өчүрүп атабыз. Ошондон улам элди биз көмүр менен камсыз кылыш керек да. Биз азыр могу справкаңарды окуп көрдүк. Ушу көмүр казууга көп акча кетпей жатат. Көмүр казуу Кыргызстанда өнүкпөй жатат. Ошон үчүн көмүр казууну, көмүр кендерин аябай өндүрүшүбүз керек. Муну өкмөт колго алыш керек. Биринчи сунуш. Экинчи сунуш, мына Россиянын өкмөтү, Владимир Владимирович Путинге рахмат айтып коелук, ушу 2 миллиард доллар акча берип, ошентип Кыргызстандын энергетикасын колдоп аткандыгына. Мына ошол акчаны эми Камбар Ата бирди бүтүрүп, Камбар Ата экини датканы салабыз деп атасыңар. Ошону, Игорь Витальевич, жакшылап контролго алып, жанагы энергетиктерди биз билебиз, жана 40% коммерческий потери болуп кетпесин бул дагы. Ошону туура целевой использование кылып, туура багытта колдонсоңор, жанагы ГЭСтерди аягына салсак, жакшы болот эле. Үчүнчү сунуш, жанагы кичинекей ГЭСтерди салыш керек. Мына өзүңүздөрдө программаңар бар, ошону ишке ашырып, ошолорду салып, ошого өткөрүшүбүз керек. Төртүнчүдөн, жанагы альтернативный источник электроэнергии, муну дагы колдонуш керек, буга да жол ачып беришибиз керек. Бешинчиден, биз өзүбүз, мына элдин баары ушул энергетика менен алышып атат. Мына элдердин светин өчүрүп атабыз, ошол эле убакта электриктер өзүңөр эчтеке кылбай жатасыңар да. Электриктер биринчи өзүңөрдөн баштасаңар болмок. Жанагы 40% потеряны жок дегенде 30ка түшүрсөңөр, ошондо бир жакшы болот эле да. 3% түшүрдүк деп мактанып атасыңар, бул аз. Ошон үчүн бир жылдын ичинде муну 20%ке түшүрүш керек. Анткени себеби Советтер Союзунун убагында 17 эле процент болчу тиги технический потери. Кийин коммерческий потери деп койдуңар, баягы культурно айтып койдуңар. Бул коммерческий потери эмес, бул деген прямое хищение электроэнергии. Ошон үчүн муну азайтыш керек. Төртүнчүдөн, бешинчиден, мен айтат элем, жанагы дотация боюнча кайра кайрылгым келет. Мына жана айтып өттүм, ошо бир комнат, эки комнат, үч комнат үйлөр 200, 300, 400 сомдон төлөп кыштан чыгып атат. Ал эми ошондой эле үйлөр, частный үйлөр, жер тамдар дейлик, 20 000, 30 000 менен кыштан чыгып атат да. Эми буларды мен алты жолу кат жаздым, дагы эле отменять эте бермейинче жаза берем бул каттычы. Бирок булардыкын 2-3 эсе көбөйткөн күнү деле баары бир булар. Бир 2000 сомдон төлөгөндө деле жакшы болот да. Айына 2000ден төлөсө, ошондо себестоимость ун жабат. Ошондо деле кымбат болбойт буларга. Биз мына, биз ошондо 6000 сом менен бир айда төлөйт экенбиз жер тамдагылар. Булар 2000 төлөсө деле 3 эсе арзан болуп атпайбы. Анан бул светти өчүргөндө, булардын светин өчүргөндө, булардын үйүндө газы бар, үйүнүн отопления сы бар. А бизде свет өчсө, бүт баары токтоп атпайбы: же отопление жок, же газ жок, же үйүбүз жылуу эмес. А булардын баардыгы бар. Ошон үчүн бул жерде алар дагы түшүнүш керек ушундай оор акыбалды, Кыргызстандын экономикасын, бюджетте акча жок экенин түшүнүш керек дагы, алар деле ушуга макул болуш керек деп мен ойлойм. Же болбосо эл менен иштеш керек. Бул деген частный үй, менчик. Ошон үчүн бул өкмөттөн акча жибергенге болбойт мыйзамдын негизинде. Ошон үчүн эл менен иштеп, кичине элге түшүнүк берип, баягы иждивенческий состояниядан элди чыгарыш керек да. Мунун үчүн эл менен иштеш керек, агитация, пропаганда кылыш керек, элге жеткириш керек. Андан кийин булар жанагы 95% элдин эсебинен 5% элди багып атабыз да. Мына жети областтын эли, айылда жашаган элдер, ошонун эсебинен ошо 5% элди биз багып атабыз. Бюджеттен 2 миллиарддан ашык акча жылга кетип атат. Ар бирөөнө бөлсөңөр, 10 000 сомдон тиет экен жылга дотация. Муну отменять этиш керек. Муну бизден бай мамлекеттерде дагы жок. Казакстанда 92-жылы отменять этип салган. Биз, Кыргызстан, эң кедей мамлекетпиз бүгүнкү күнү. Андай коммунизмди эч кимге түзө албайбыз. Бекер суу, ысык суу, бекер отопление деген. Булардын суусу 57 сом болуп атат. Бул үч бутылка минводанын акчасын төлөп атат. Ошон үчүн муну да токтотуш керек. Мен ошону өкмөткө кайрылат элем, ушунун баарын эске алып иштесеңиздер, ушуну кыштан аман эсен чыгып кетелик.